Дареги, мен турган жер, туугандар, бул Ош шаары, Анар микрорайонунда турам. Так, сатылуучу квартирабыз ушул беш этаждуу домдо. Жакшылап көңүл буруп туруңуздар. Сериясы 106, чоң, сонун домдордун бири. Сатылуучу квартирабыз ортоңку подъездде, экинчи этажда. Серия 106. Дареги Анар 2. Түшүндүңүздөр, а? Мына караңыздар, охо, достор. Эми келүү жолун дагы бир кыска түшүндүрүп коеюн сиздерге. Мына жак жаңы асфальт болгон көчө. Бул жака жүрсөңүздөр, Западныйдагы баягы Нирвана кафесине чыгып барасыздар. Мына көрүнүп турат. Мына Западныйдагы Нурзамандын дому. Мына бул көчө менен түз жүрсөңүздөр, Арзу, баягы Ак Ниет деген маркеттер, Арзу ресторанына чыгып барасыздар. Анар 2, ортоңку подъезд, экинчи этаж, чыгып барыңыздар. Достор, квартирага келип калдым. Экинчи этаж, ортоңку подъезд. Чыксаңыздар, ушул квартира сатыкка чыгып атат. Эки бөлмөлүү полноценная квартира, сквозной, экинчи этаж, угловой эмес, техпаспорт бар, коммуникация баардыгы иштейт, баардыгы жайында. Мисалы, бул жак конок бөлмө, достор. Коммуникация баардыгы иштейт, кыжылат болбоңуздар. В общем, сонун квартира экен. Мына балкону, туугандар. Караңыздар. Таптаза, жап-жакшынакай квартира экен. Охо, достор. Мощный экен да, ма. Лайктан басыңыздар, тууган, урук, дос, жар, группа, бүт баардык тарапка жибериңиздер. Алар дагы кирип көрүшсүн. Могул жака кире турган болсок, баарыңыздар билген чеңелер, спальная комната. Батарейкалары, айнек терезелери мына шторкалары менен экен. Кыскасы, мощный экен да, ТВ зоналары менен. Бул жак спальная комната болду. Эми жүрүңүздөр. Мына бул жака шкаф жасалган. И бул жака жүрүп келсек, кухня болуп калат. Жеңелердин офиси деп тамашалашып коем дайыма, стол, стулдар бул жакта. Анан дагы бир балкону бар экен. Бул балкон эми как кухня катары кылып койгон ээси. Шторкалар менен ушулар жакты мага. Күн тийсе мындай тосуп коет да, сонун болот. Лайктан басыңыздар, достор, тууган, урук, дос, жар, группа, бүт баардык тарапка жибериңиздер. Алар дагы кирип көрүшсүн. Квартира издегендер көп. Айтпасам деле билип калдыңыздар уже. Көрдүңүздөрбү? Мына, достор, бул жак ажаткана. Светин жандырбай калыпмын. Свет жанат экен. Ичинен жанат окшойт, а? Болду. Так, достор. Дагы эмне маалымат берейин, айтыңыздарчы. Болду окшойт менимче. Мына столдор жакты мага. Охо, ушул жерде семьяң менен сүйлөшүп, чай ичип отурсаң, а, иштен келип. Ошол бакытка эмне жетсин. Экинчи этаж, эки бөлмө, сквозной, баардык буюм тайымдар калат. Булар анан кичине кеми бар.